Саламатсыздарбы? Мени баламды 4 бала катты уруп, балам ооруканада жатат. Тергөөчү бир эле бала урган, калганында күнөө жок деп жатат. Баламы көптө урушкан, топ балдарды ээрчитип келип, урдурган бала эркиндикте жүрөт. Үйдөн чакырып чыккан бала чогуу урган балдарды кантип жоопкерчиликке тарттырсам болот? Бул боюнча эгерде тергөөчү ишти бурмалап жатат деп эсептесеңиз, чындыгында көпчүлүк болуп урган болсо, алардын калгандарынын алсак кылмышын жашырып жаткан болсо, сиз ал тергөөчүгө ишенбестик көрсөтүүгө толук укугуңуз бар. Себеби дегенде кылмышка катышкандардын бардыгы бирдей жоопкерчиликке тартыш керек. Анын ичинде ошол аткаруучу, шыкакчы, көмөкчү, булардын бардыгы кылмышка шериктештер болуп саналат. Сиз айтып жаткан ошол алсак уюштуруучулар деп айталы. Сиз айтып жаткан уюштуруучу ким болгон, ал жерде көмөкчү ким болгон, шыкакчы ким болгон, булардын бардыгы тергөө учурунда иш ар тараптуу толук каралып, сотко чейинки өндүрүштө булардын бардыгы такталыш керек. Сиз бул боюнча ошол эле тергөө судьясына расмий арыз менен кайрылыңыз, андан сырткары көзөмөлдөөчү прокуратура органына арыз менен кайрылыңыз. Эгерде ал тергөөчүнүн ишмердүүлүгүнө, мындай ошол ишти иликтөөсүнө нааразы болсоңуз, анда ал тергөөчүдөн башка тергөөчүгө ишти алдырып алсаңыз болот. Себеби дегенде, эгерде сиздин айтканыңыз, эгер сиздин сурооңузга таяна турган болсок, анда бул жерде алар мындай эң баштык беренеси менен бир нече бала чогулуп ошол сиздин балаңызды ургандыгы үчүн бул оор кылмыштардын катарына кирет. Алардын 5 жылдан 7,5 жылга чейинки эркиндигинен ажыратуу жазасы каралган. Жазык кодексинде 3-чү категориядагы эркиндигинен ажыратуу деп көрсөтүлгөн. Бул жогоруда айткандай 5 жылдан 7,5 жылга чейин. Ал эми сиз айтып жаткан ошол бир эле адамга мындай айыпты тага турган болсо, бул берене биринчи демек пунктка, биринчи бөлүмгө мындай квалификацияланып, алмашып берене, демек ал 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга, демек экинчи категориядагы эркиндигинен ажыратууга жазаланууга алып келет. Бул деген сөз баягы камак жазасы колдонулбайт деген түшүнүк. Ошондуктан ушундай аракет болуп жаткан болушу мүмкүн. Албетте ар бир жаран өзүнүн жасаган ишине мыйзамдын алдында жоопкерчилик тартыш керек. Мыйзамдын алдында бардыгы бирдей. Ошондуктан сиз бул иш боюнча жогоруда айткандай тергөө судьясына ошол эле учурда прокурорго өзүңүздүн арызыңызды берсеңиз болот. Кыргыз Республикасынын жазык кодекси 43-чү берене кылмышка кошо катышуучулардын түрлөрү. Аткаруучулар менен катар эле уюштуруучулар, шыкакчылар жана көмөкчүлөр кылмышка кошо катышуучулар деп таанылат. Кылмыш жасоону уюштурган же анын аткарылышына жетекчилик кылган адам, ошого тете уюшкан тобун же кылмыштуу уюмду түзгөн, же болбосо аны жетектеген адам уюштуруучу деп таанылат. Кылмыш жасоого башка кошо катышуучуну көндүргөн адам шыкактоочу деп таанылат. Билип туруп башка кошо катышуучулар тарабынан кылмыштын жасалышына кеңештерди, көрсөтмөлөрдү, каражаттарды берүү же болбосо тоскоолдуктарды жоюу аркылуу көмөк көрсөткөн адам ошого тете кылмыштарды же кылмыш жасоо куралдарын, же болбосо каражатын, кылмыштын изин, же болбосо кылмыш жолу менен алынган предметтерди жашырууга, мындай предметтерди сатып алууга, же болбосо сатып өткөрүүгө, же башка ыкма менен кылмышты жашырууга көмөк көрсөтүүгө алдын ала убада берген адам көмөкчү деп таанылат.